Демек, Акжол таап алды. Улу менен анын Өзбекстанды каршылашы Ихтиёр Нарзуллаевтин ортосундагы беттеш 77 килограммга чейинки салмактагы кезгели Өзбекстандык спортчу 21 жашта кикбоксинг жана эркин күрөш боюнча Өзбекстандын чемпиону, боюнун узундугу 175 сантиметр. Ал ушул чен профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп жеңишке жеткен машыктоочусу Фархот Халматов болсо, ал ушул Арслан деген спорттук клубтун өкүлү. Ал эми кыргызстандык Акжол таап алды уулу тууралуу айта турган болсок, боюнун узундугу 174 сантиметр, 22 жаштагы мекендешибиз. Буга чейин ушул WEF Pro Fight жана WEF Selection 19 турнирлеринде жеңишке жеткен, профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп анын экисине жеңишке жетсе, бир жеңилүү узасын тартып алган Акжол таап алды уулу өзүн мыктылап көрсөтүүгө даяр экенин дагы толугу менен көрсөтүүдө. Соңуна чейин байкап көрөбүз. Нургазы Амиркуловдун ушул тарбияланчусу болгон Акжол таап алды уулу Айкөл Манас спорттук клубуна машыгарындагы эскисерге салып өтөбүз жана кубаттуу соккуларды биринин артынан бирин жолдоого умтулат аракеттерин соңуна чейин байкап көрөбүз. Кантсе дагы Акжол таап алды уулу азыр мыкты экенин көрсөтүүгө дагы умтулуп койду жана мөөнөт номурда жеңишке жетүүгө дагы кайсыл бир деңгээлде мүмкүнчүлүк бар экенин байкодубуз. Жете алабы жеңишке, же болсо Ихтиёр Нарзуллаев өзүнө келип бул ушул каршылашынын кубаттуу соокуларынан кутулуп кеткенден кийин дагы жооптук аракеттерин көрө алабы? Муштар бар, биринин артынан бири жайт. Акжол таап алды уулу эми кандай аракеттерди мындан ары дагы көрөрүн күтөбүз. Азырынча каршылашын басып алгандан кийин мыкты кадамдарга мыкты кубаттуу соокуларды жолдоого дагы даяр экенин көрдүбүз. Демек каалашынча каршылашын басып алат жана ал мынтип бирин артынан бирин жолдойт соокулардын. Ар бир аракет бул кубаттуу соокулар менен коштолушу керек. Ой-ой-ой, Ихтиёр Нарзуллаев кутулуп кетүүгө дагы толугу менен умтулууда. Ал эми Акжол таап алды уулу мынтип каршылашын колун байлап алып биринин артынан бирин жолдогондон кийин ал мынтип мөөнөт номурда жеңишке жетет. Ал эми Ихтиёр Нарзуллаев айтор бул ирет эми каршылык көрсөтүүгө чамасы келген жок. Албетте биз Акжол таап алды уулун ошол техникалык нокаут менен жеңишке жетүүсүн чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул эми ошол WEF Pro Fight дагы экинчи дагы ушул беттешинде жеңишке жетет. Чындыгында эле өзүн мыктылап көрсөтө алды.